Birinci mikrofon denize. Урматтуу Мирлан Исакбекович, урматтуу мыйзамдын автору. Сиз айтып атпайсызбы, мыйзам жолу менен кетип баратасыз да. Эми бул мыйзамдын автору ким экенин жакшы билесиз да. Качан кайсы жерде капталдан чыгарылганын жакшы билесиз да. Эми бирөөнүн тыштап кеткен аялын боёнтуп, соёнтуп тойго эч барат, но менин аялым десе, эл ишенеби? Эч ким ишенбейт да. Бул мыйзамга корутундур эми берип атат азыр. Бул кандай мыйзам? Басым менен кабыл алынган мыйзам, бул бачып кабыл алынган мыйзам, бул башына моюнуна байлыгын иткенге окшош да. Эми биз бардык мыйзамды бузтук. Сунуш. Кое туруңуз, мен 2 мүнөткө сурадым. Бизге сунуш. Какшып калган кадрыбызды кайтыш кылып кабырга салып атпайсызбы? Банкрот болгон банкыбызды балталап жокко чыгарып атпайсызбы? Эми бардык мыйзам жол менен кетип элди айтып атасыңар. Элге парламенттик президенттин кереги жок. Мыйзам баш мыйзам алмашкандан элдин жашоосу алмашпайт. Байманаттардын эле жашоосу алмашат. Байкуштардын жашоосу алмашпайт. Элге баш мыйзам алмашкандан 2 сом да пайда көрбөйт. Элди да көрөт. Мына ушул жолго алып барат атпайсыңарбы? Эми айтып атасыңарбы, заказной деп. Финансиал комиссия заказной бул. Финансиал комиссия азыркы 6-нчы чакырылышта айтты. Силердин мөөнөтүңөр да жок, дөөнөтүңөр да жок. Силер никтосуңар деди. Анда биз эмнечи финансиал комиссияны корутпуз деп эске албайбыз. Эми ушунчалыгы шашабыз. Эй, биз бир эле чапарат сөздү укпайбызбы? Же 7-нчи чапаратта сөздү көрөсүзбү? Эми бул мыйзамды мына азыр күндө ошого эртең 2 окууда 3 окууда өткөрүп туруп анан 10 күн жана 30 күндүк деме тактап туруп анан кылыңыз. Бул элдин талабы эмес да. Элге бунун эч кетинсең кереги жок. Элдин жашоосу өзгөрбөйт баш мыйзам өзгөргөндө. Байларды гана жашоосу өзгөрөт. Байкуштар ошомойдон калат. Элди таанын кереги жок. Эл эмнени санап атат? Эл акыйкат бийликти, ага парламенттики, президенттикпи, ак мышыкпы, кара мышыкпы чычканы алса болот дегендей элге адилет бийлик керек. Акылдуу парламент керек. Ээси жок, мээси жок кайсаны жазып отуруп эчтеке кыла албай отурбайбызбы? Эмне үчүн баш мыйзамды азыр жазып атат, а биякта болсо башкаруу формасын тандай албай атабыз? Ушунун кимге кереги бар? Буну эч ким кереги жок. Бүгүнкү мыйзамды кабыл алдык. Рахмат. Урматтуу депутаттар, урматтуу депутаттар, күн тартибинен жумушубузду улантайлы, полемика өтпөйлү. Ар бир депутат өзүнүн чыгып ой пикирин билдирүүгө укуктуу. Добуш берүү менен добушун позициясын билдирүүгө укуктуу. Ошондуктан баардыгыбыздын бул эми мыйзам чечимди көрүнүш талкуу биринчи окууда болду, чечимди кабыл алды. Экинчи окууда дагы талкуулашсаңыздар болот. Сунуштар айтылды. Жумушубузду улантайлы.